Мына сиздерге сөз берген сюрпризибиз дагы дайын. Мишек шаарында эмес, бүтүндөй Кыргызстан аймагы боюнча романтикалуу же болбосо мындай романтик ырчы деген жападан жалгыз атка конгон ырчыбыз бар сахнада Аберкасьянов. Бирок Аберкасьянов агабыз бир гана бүгүн эфирден алкагында романтикалык ырларда дагы ырчы катары эмес Орозбек Кутманалиев. Кыргыз ССРнин эл артисти жана айтылуу актер атабыздын небереси катары келип отурат жана чыгармачылык үйлөнүн бир өкүлү катары келип отурат. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Салам достор. Кутман утааңыздар менен Бишкек, Кыргызстан. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Жана алгачкы эле сурообуз бул сиздин чоң атаңыз абдан белгилүү актер болгон. Мына чоң атаңыздын сиз чыгармачыл жолун карап бүгүнкү күнү тасмаларын көрүп турасыз. Бул көрүп турсаңыз кайсы аткарган образы сизге абдан жагат? Чоң атамдын аткарган ролдорду эң мыкты менин оюм боюнча Орозкул кенеден. Чоң атам өзү акын эле болчу, комуз ойноп. Комуз шоу. Ал Ак Мөөрдөн кинотасмада. Кинотасмада ошо көпкө өзүмө жак көп эмени берет да. Анткени комуз, анткени өзүм өзүмдүн чыгармадан ар бир сөздү, ар бир затты мен түшүндүрүп бере аламды. Себеби чоң атаңыз убагында түшүндүрүп берген сизге. Чоң атам ойногонду ошол жагат да, ар бир бир жерге келсе, бир жер көрүп карасаң ошол жөнүндө ырдаганда ошол мага көп берген да. Демек сиздин азыркы чыгармачылыгыңыздын бир багыты катары, негизи катары чоң атаңыздын айткан кептери, берген кеңештери, айтылган сөздөрү негиз болуп турбайбы? Туура, жана дагы бир маалыматты айта кетсек, жакында Орозбек Кутманалиевдин Сокулук жергесинде эскерүү кечеси орун алат экен. Даярдыктар кандай болуп атат? Даярданып атабыз. Ошо как раз чоң атамдын атына Сокулукта ДК Дом культуры. Маданият үйү. Маданият үйүн чоң атамдын атындагы үй болот. Ошо жака коеюн деп аткан. Качан, датасы качан? Датасы азыр точно белгиленет. Демек сиз бизге эфирден сырткары бир телефон чалып эркин иним ушул күнү болот бир айта сал дейбиз десеңиз мен эфирден элге жеткизген аракет кылам. Сөзсүз түрдө чоң рахмат. Жакында реклама башталат. Ошондо урматтуу кыргыз элим баарыңызды күтөбүз. Сөзсүз түрдө. Ал эми биздин таң шоу көрсөтүүсү мына ушуну менен соңуна келип жетти. Бирок азыр программаны жыйынтыктоодо Аберкасеновдун музыкалык чыгармасы менен жыйынтыкталат. Ага чейин сиздерге кош калыңыздар демекчибиз. Бүгүн кызматыңыздарда Эркин Нурбаев. Жана эң башында айтмакчы кесиптешим ой десе ой, бой десе бой, келбит десе келбит, келбет бар кесиптешим Каныш Айрысбекова. Бүгүн менин өнүктөшүм болду. Чоң рахмат сага кесиптешим. Биздерге көрүшкөнчө дейбиз. Бир күн эле калды. Бир күн чыдасак кайрадан төртүнчү күнү көрүшөбүз. Сезимди байкабадың. Жүрөктү козгоп алдым, жүрөмүн сени эстеп. Жагымдуу көздөрүң ай, эркелейсиң, кармап колум кетпе дейсиң. Жашаймын жаным сенде. Айта албай кантип, чыдап тураммын, бирге бололу сурарым. Айтпагын антип, арналам сага татталы жашоо кумарым. Жүрөк мүрөк эңсе жүрөк сен түбөлүккө болчу ардагы. Сезимди байкабадың, жүрөктү козгоп алдың, жүрөмүн сени эстеп. Жагымдуу көздөрүң ай, эркелейсиң, кармап колум кетпе дейсиң. Жашаймын жаным сенде. Кайдасың жаным,
кайда сен калдың, жол карап күтүп турамын. Кайталы картка, кетүүгө шашпа, жанып тур сүйүп чырагым. Сезимди байкабадым, жүрөктү козгобал, жүрөмүн сени эстеп. Жагымдуу көздөрүң ай, эркелейсиң, карма колун кетпе дейсиң, жашаймын жаным сенде. Сезимди байкабадым, жүрөктү козгобал, жүрөмүн сени эстеп. Жагымдуу көздөрүң ай, эркелейсиң, карма колун кетпе дейсиң, жашаймын жаным сенде. Жашаймын жаным сенде. Жашаймын жаным сенде.